Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 21 август 2024 жыл, Бишкек шаары. Эртең мененки курстарды көрүп алыңыздар. Эгер оор келбесе, видеого лайк басып, каналга каттала элек болсоңуздар, оң тарапта подписаться кнопкасы бар, ошону басып катталып кетиңиздер. Биз киргизип бараткан видеолорду биринчилерден болуп көрүп турасыздар. Туугандар, мына Бишкек шаары, Москва жана Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көргөзүп беребиз. Анда эмесе кеттик. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетиңиздер, туугандар. Аба ырайы ысык. Эко Исламик банк. Бул жерде доллар 85 сом 70 тыйын, евро 94 сом 50 тыйын, рубль 92 жарым тыйын, сатуу 96 тыйын. Туугандар, Эко Исламик банк. МКС: доллар 85 сом 70 тыйын, евро 94 сом 50 тыйын, рубль 93 тыйын, фунт 108 сом 50 тыйын. Туугандар, Жетиген акча алмаштыруу жайында доллар 85 сом 70 тыйын, евро 93 сом 70 тыйын, рубль 0934, фунт 105 сом 50 тыйын. Туугандар, Азия Трейдти көрүп алыңыздар. Кечиндегидей эле, мынакей, доллар 85 сом 70 тыйын, евро 93 сом 80 тыйын, рубль 93 жарым тыйын. Бул обменканы көрүп алыңыздар. Бакай банк: доллар 85 сом 70 тыйын, евро 94 сом 40 тыйын, рубль 92 тыйын, сатуу 97 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Банкты жана обменканы көрдүңүздөр. Тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикирлерди калтырыңыздар.